30 жыл шайлоо өткөрдүк ой, оңдогон оңбогон турмуш көп көрдүк. Акчага сатып добуштуң, айтчы, элим, качан өзгөрдүк? 90дон бери башталып толкунуң, элдин баш жарып, доорубуз алмашып, добуш сата баштадык. Коңшуларга четинен конуш сата баштадык. Жер деген ата бабабыз жерин сата баштадык. Темселик оокат кыла албай, темир сата баштадык. Кемпайларды биз шайлап, кенин сата баштадык. Эгемендиктин алганыдан эркин жашап калганы эр Манастын урпагы кимдерди гана көргөн жок, кимдерге добуш берген жок, ким сатат деп добушун кимдер гана келген жок. Шайлоонун шайтан жайынан, шайоогон турмуш айынан намыс кетип, ар кетип, нарктуу элден ал кетип, нанга дагы алмаштык. Чамабыз жетпей жашоого чайга дагы алмаштык. Таш төгүп бер деп көчөңө, жолго дагы алмаштык. Сонун болот экен деп сомго дагы алмаштык. Кайрадан шайлоо дагы да кайрылып айтам баарыңа: акчага добуш сатпагын, ар намыстың сактагын. Келе деп берип жатканың, келе деп алып жатканың, келечекти сатканың, ууруга берип жатканың, урпагыңды сатканың, добушуңду туугандар жегичке берип жатканың, жети атаңды сатканың. Таза шайлоо өткөрүп, тазаларды көз көрүп, чириген системадагы чимкириктердин бөктөрүп, коомубузга салымын кошчуларды шайлагын. Чек араны бекемдеп тосчуларды шайлагын. Жүрөгү Кыргызстан деп сокчуларды шайлагын. Бизнесменин шайлабай, билимдүүсүн шайлагын. Иштеп берчү кыргызга илимдүүсүн шайлагын. Курсактуусун шайлабай, ынсаптуусун шайлагын. Тоногонун шайлабай, даңың оңогонун шайлагын. Төрөкул Жусуп Касымдын, Баялың Исхак Асылдын эстейли чың арбагын. Арам акчага кызыгып, алданып элим калбагын. Эми бир жолу чыр чыкса, эгемендикке доо кетет. Капталда турган душман көп, каптап эле жоо кетет. Жок, биз андай болбостон, ынтымак болуп, ырк болуп, ырыс кылуу журт болуп, өркүндөп өссүн кыргыздар, өлкөбүзгө кут конуп, эй.